Кече күнү мен нар жактан тартып киргиздим эле, көпчүлүк элдер баягы базардын местолору өтө кичине болуп калыптыр деп суроо узатышты. Анан кийин ошонун арасында баягы баасына нааразы болгон элдерди да көрдүк да. Көбү суроо берип атат, баасы неге кымбат, места неге кичине. Анан бул базар качан бүтөт? Ошол биринчи ошо баасы тууралуу айтып берсеңиз. Баасы өз негизи краткосрочный, долгосрочный аренда болот. Арендага 1 жылга алсаңыз болот, 35 жылга алсаңыз болот. Почему? Потому что биз мамлекеттен жерди 35 жылга арендага алдык, долгосрочный. Ошо 35 жылга биз дагы бере алабыз. 35 жылдан кийин биз полностью зданиялар менен мамлекетке кайра өткөрүп беребиз. Кайра мамлекетке Ооба. кайтарасыз. Биз сатсак деле ошо сатып атат деп айтып атышат, бирок андай эмес. Биз торговый местаны ижарага берип атабыз. 35 жылга. И все. Жер мамлекеттики да. Биз аны сата албайбыз. Ошондо баягы сатып атат деген Сатып атат деген жалган маалымат. Ал просто долгосрочный аренда 35 жылга биз ижарага берип атабыз. эч кимге сатылбайт атат. Жок. Баягы Договорду 20 миң долларга сатып алып атабыз. Ошону мисалы 15 миң дегени биз ошо элдер келип заранее алып атышат да 35 жылга. Мисалы бөлүп көрсөңүз 35 жылга ооба. 15 миң төлөп. 15 миң долларыңыз 1 миллион 300 миң 1 миллион 320 миң сом болот да азыр курс менен. Аны бөлүп келсеңиз айына 3 миң сомдон аренда болуп атат. Ал арзан да. Азыр 3 миң сомго дүкөн бербейт. Сразу берип коет. Ооба, 35 жыл сразу жаап коюп атат. И все, болгону ошо. Арендасын жаап коюп атат, болду. Базар бүткөндөн кийин коммуналка төлөйт, болду. Свет, налог, болду. Базар эми кайсы жылы бүтүп калат? Базар полностью буюрса 27-нин акырын аягында бүтөт. Бизге бирок мамлекет 2 жыл убакыт берген. Биз буюрса ага калдырбайбыз. Азыр иштерибиз жакшы кетип атат. Биринчи этабы азыр 9 гектардын легкий конструкция бүтүп калды уже. Ноябрдын аягында бүтөбүз. Ошондо мына азыр курулуп жаткан 9 гектар бүтөт буюрса полностью. Азыр уже перегородка башталды, стяжкалары башталды. Кийинки жумадан баштап уже электрикасын баштайбыз.